Кутмандуу кечиңиз менен сиз Ош ТВ каналын көрүп жатасыз. Эфирден жүрүшүндө негизги маселе көрсөтүүсү. Бүгүнкү көрсөтүүдө биз мамлекеттик органдарды, өзгөчө уюмдарды жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын жогорку квалификациялуу адистер менен камсыз кылуу жана президенттин мамлекеттик кадр кызматы, мамлекеттик бийлик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердигин илимий талдоо жагынан камсыздоо боюнча сөз кылабыз. Атайын студиябызга конокторубузду чакырганбыз. Анда кененирээк тааныштырып өтөйүн. Ханса Зайделия фондунун борбордук Азиядагы жетекчиси доктор Макс Георг Майер, саламатсызбы? Ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Жусуп Абдрахманов атындагы мамлекеттик башкаруу академиясынын өкүлү, экономика илимдеринин доктору, кафедра башчысы профессор Жапаров Турдубек Турдалиевич, саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиздер. Алгач эле бул өзгөчө мындай алдыда 30 жылдык юбилей жана ошондой эле бул фонддун 20 жылдык ишмердүүлүгү боюнча жакшы бир иш аракеттер болуп атат экен. Алгач ушул мааракеме менен куттуктагым келип атат. Эми бул 30 жыл бул жөн жыл болгон жок да. Бул аралыгында көптөгөн иштерди аракет кылды дегендей, анан 30 жылда өзүнчө бир кадрларды даярдап чыгарды дегендейчи, ушул ишмердүүлүк боюнча академиянын алдыдагы 30 жылдыгына карата иштери боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биздин Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Жусуп Абдрахманов атындагы мамлекеттик башкаруу академиясы 1992 жылы уюшулган. Быйыл мына 30 жыл болуп отурат да. Эми бул академиянын негизги миссиясы уюшулгандан баштап эле ушул мамлекеттик жана жергиликтүү органдарды даярдоо жана иштеп жаткан мамлекеттик жана муниципалдык органдарда иштеген кесипкерлердин кесиптүүлүгүн жогорулатуу боюнча негизги миссиябыз ошол болуп эсептелинет. Ну, негизинен мындан тышкары академияда аналитикалык изилдөөлөр жүрөт. Бул жүргөн изилдөөлөрдүн негизинде биз башкаруу органдарына сунуштарды берип турабыз да. Ну, негизинен эми кадр саясаты азыркы убакта актуалдуу болуп эсептелинип атат. Эми муну даярдоодо, аны кайра даярдоодо академияга чоң максат болуп жүктөлгөн да. Ну, негизинен быйылкы жыл биз үчүн аябай кубанычтуу жылдардын болуп эсептелинип атат. Себеби уюшулганына 30 жылдык болуп атат. Мындан тышкары быйылкы жылы Кыргыз Республиканын президентин жарлыгы менен биздин академияга көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Жусуп Абдрахмановдун ысымы ыйгарылды. Бул дагы биздин коллектив үчүн аябай маанилүү. Муну мындай ысымды алып жүрүү дагы аябай жоопкерчиликтүү деп эсептейбиз. Ошондуктан ушул мааракени өткөрүүбүз күзгү айларга белгилеп атабыз. Азыр ошол мааракени өткөрүү боюнча иш чаралар жүрүп атат да. Мындан тышкары дагы бир айта турган нерсе, 2002 жылдан бери Германиянын фонд Ханзайдел фондусу менен биргелешип бирге ушул мамлекеттик жана муниципалдык кадрлар даярдоо боюнча биргелешкен программабыз бар. Мына ошол эки программаны ишке ашкарууда быйыл мына 20 жыл болуп отурат. Бул дагы аябай белгилей турган нерсе да. Себеби Германиянын бул фондусу баардык каржылоо жолун ушул фонд өздөрү көтөрөт да. Баардык болгон жылына азыркы жылдарда бизде 130га жакын баланы, кесипкөйлөрдү биз ушул эки фонд аркылуу даярдайбыз. Бул фонддун бизге кылган биздин мамлекетке ушу коомдук мамлекет жана муниципалдык ишкерлер даярлоодо салымы аябай чоң деп эсептеймин да. Ушул эки эфирден пайдаланып Макс Майерга, ушул эки фонддун жетекчилерине чоң рахмат деп айтып койсок болот да. Себеби булар 20 жылдын ичинде биргелешкен программанын негизинде ушундай кадрларды даярдадык. Эми бизди бүткөн кадрлар ушул 30 жылдын ичинде, андан кийин 20 жылдын ичинде Кыргыз Республикасынын баардык жерлеринде эмгектенишүүдө. Мындайча айтканда мамлекеттин башкарууда, муниципалдык башкарууда өздөрүнүн иш аракеттерин кылган эмгектери менен биздин мамлекеттин өсүшүнө түз салым кошуп жатышат да. Анан эми мындан тышкары да быйылкы жылдары фонд менен мындан ары да биз кызматташтыгыбызды улантабыз деп ойлоймун. Жылына биз жакында бул апрель айында бизде кабыл алуу формасы жүрөт да, кабыл алуу жүрөт. Башталат. Башталат. Ошол эки
Бул биздин эме боюнча фонддун келишими менен программада бул программага 2 жылдык, 3 жылдык стажы бар жаш мамлекеттик муниципалдык кадрда органдарда иштеген жаштар тапшыра алат да. Муну тапшырууда негизинен райондук администрациянын, областтык администрациянын жетекчилеринин жолдомосу керек бизге, негизги ошол жолдомодо. Мындайча айтканда биздин академия бул башка вуздардан айырмаланып кадрларды максаттуу даярдайбыз да. Кайсыл жерден келсе ошол жерлерге биз кадрлар даярдаганга аракет кылабыз. Анан жана эле дагы бир өзгөчөлүгүбүз башка вуздан айырмаланып биздин негизги максатыбыз ошо эле жана теория жагын эле бере бербей практика ориентированный ошо именно практика жагын көбүрөөк көңүл буруп кай жерде кандай көйгөй болуп атат. Анан кийин жана магистрлик иштерин жазганда дагы өздөрү иштеген жерде кандай көйгөйлөр болсо ал жолдорун кандай чечебиз. Мындай айтканда ошол өзүлөрүнүн проблемасын алып келет. Анан биз теориялык жактан окутабыз, анан практикалык жактан кылып ошол ар түрдүү ошо өзүлөрүнүн бир маселени чечкенге жардам берип атабыз да. Азыркы убакта ошондой жакшы агай, бул жакта өзүңүз жана сөз козгоп калдыңыз. Ханса Зайделия фонду боюнчачы, бул боюнча дал ошол доктор Майер өзү жооп берген дагы жакшы болсо керек. Анткени дегенде доктор Майер ушул фонддун ишмердүүлүгү, каржылоосу, ошол академияда аткарган ролу боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Да, саламатсыздарбы, урматтуу келип көрүүчүлөр. Менде кыска бир маалыматтарды берем. Bir Germaniyanın Hans Seidel Fondu'nun Kırgızistan'daki ökülçülüğü bir yıl keçili sizlerden koz ölkünüzde işmerdülüğünün çırmançı çildigin al eme Turdubek'te de aitti Kırgız Respublikası'nın Presidentini Karaştuğ Memleketlik Başkırı Akademiyası özünün 30. çildigin belgelep çatat. Da alemi uşul kündürü Marakelik işçara ordulu Oş şaharında açana Oş oblasında kütülüdü. İkinci çıldan beri fondun çana akademiyenin Kırgızistan'da 2201 bitirücüsü var. Alar magisterdik programaların çana kvalifikasyasın çokurlattu kursların okup bitirgön. Uçurda da 147 stipendiat okup çatışat. Çakın zamanda çane studentlere de alınat. Oş oblası boyunca Fontun Akademiyanın 393 bitirücüsü var. Çana uçurda 35 stipendiatta akademiyanın Oş filialasında da okup çatat. Bugünkü bu 2201 bitirücüler alardın bari Kırgızistan'dan memlekettik çana municipaldik başkarmalıgında manili kısmatlarda iştep çatışat. Biz bugün Nokat'tan geldik. Nokat'ın hakimi daha akademiyenin fontunun bitirücüsü. Ve alardın barına kesiptik, üzüp önügüsünü mından arada iyilikleri de kalaybiz. Bir belgelep de ketsem, sizlere de aittiniz. Çakınki arada çanı studentlerde kabilalı prosesin dagi akademiya menen çogu baştaybiz. Regiondordon kelen studentler için bir çildik Bişkek'te kündüz programı var. Dan borborduk memlekettik başkırıda iştegenler için iki çildik keçki programı da var ve kayradan regiondor içinde distanslik okudara da var bir grupa. Uçurdan da paylanıp çirme çildin içinde koldop koştop
kelgenen üçün bardik oblastardın, rayondordun, şaarlardın, aildardın ökülderini irasiçil bildiribiz. Bu çok çetişkendik, bu çok resultat alarmenen birge gana mümkün oldu. Oşundoy ele kelerke çıldarda dage çigerdü kısmattaşuga ümüttümün. Эми канча жылга уланышы мүмкүн да бул ошол жана аталган фонд менен кызматташты канча жылга чейин уланат? Бул фонддун программасы 2002 жылдарда да баштаган. Фонд бир фонддун программасы бир долбоор эмес. Фонддун иштери Кыргызстанда, Орто Азияда бул фонддун Орто Азия өкүлчүлүгү болот. Ал программада да бир 10 жылда да болот. Ошондуктан бул дайымий бир программада да болот. Себеби ар өлкөнүн өнүгүсүндө маанилүү бир фактор мамлекеттик, муниципалдык башкарууда да болот. Menin oyumca en manili faktör. Ta bu mamlekettik başkaruda kayradan kim manili de bolot? Ta kısmatkarlar. Birok emne de kerekti, sapattu kısmatkarlar da kerekti. Bu akademiyanın fontun Kırgızstan'da birgeleşken misyası. Oba. Çünkü. Ağa egin ki sorusu gede, Jogorda bu doktor Mayer da gayet öttü. Sıymık tanımını bir kança bütürüçülerin atmanda atapçı. Hem oşol bir ökülü bol otav, ce bütürüçüler oşol işki ornoşkomdan giyindiler, kandaydır bir analiz sürgüzülü, alar kadr sayısatında kançalık dengelde, kızmatın toluk dengelde atkarı otadı. Эми негизинен биздин академияда бизге тапшырганда да биз эки жол менен азыр каржыланып атпайбыз. Биринчи республикалык бюджеттен бизге 90 орун берилет да. Бу дагы эле бизге ошондой эме коюлган мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштегендер деп. Анан фондто болсо адагы 3 жыл, 2 жыл, 3 жыл мамлекеттик стажсы болгон жана жаш келечектеги кадрларды даярдайбыз да. Эми биз анализ жүргүзөбүз. Себеби мына 20 жылдан бери канча bitirici bütkönün Max Mayer aytıp öttü dedi. Oşolor kaysıl yerde işteп атат. Kariyerini rost, kanday ösüp önügüp атат. Anın barınca monitoring жүргүзүлүп турат да. Кай жерде işteп атат. Yani biz aytıp atkan bugünkü Osh oblasty boyunca ele. Osh oblastında mana hazır bugün Osh şaharının vitse meri de bizdin bitiricisi. Акимдер да айттык. Эми мындай айтканда, бул иштеп жүргөн балдар да, алар баягы карьерный жолдом алып өзүп атышпайбы. Эми биздин негизги максатыбыз мындай да, мамлекеттик кызматтарда азыр ар кандай кесиптин ээлери иштеп калып атпайбы. Мисалы, мурун мугалим болуп жүргөн, же болсо экономист болгон, анан буларды болсо биз именно 2 жылдын ичинде жана кечки бөлүм, анан күндүзгү бөлүм деп атпайбызбы? Ошонун негизинде мамлекеттик мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу деген бизде бир багыт бар да, өзүбүз даярдаган кесипкен. Ошо багытка даярдайбыз. Мындан тышкары алардын жанагы кесиптик квалификациясын жогорулатууга. Эми муну менен эле токтоп калбай, биз ошо эки бүтүрүүчүлөр менен ар дайым байланыштабыз. Аларды чакырып келип тренинг өткөрүлөт. Гостевой лекцияларды окутабыз. Чет Германиядан, башка мамлекеттерден окумуштууларды чакырып келип алып, ошолорго кайра сабак жүрөт. Мындай айтып айтканда бизди бүткөн бүтүрүүчүлөр менен байланыш ар дайым тыгыз болуп турат. Тыгыз болуп турат да. Эми силердин жоопко мындай түшүнүп атам да, ушунча жылдан бери ушундай даярдап атып, анан биздин кесипкөйлөрдүн мындай кылганда кандай ийгилик жаратпайт деп. Эми конечно, эми ар бир адам эле баары эле бизди бүткөн балдардын баары тең эле чоң болуп жасайт дегенден ага жатпайт. Эми арасында дагы болгондор бар, башка кесипке өтүп кеткен деген, бизди бүтүп алып башка бизнеске же башка жолуна өтүп кеткен. Эми дагы бир нерсени айтайын дегеним, бул биздин жанагы мамлекеттик кадр резерви бар да. Ошол резервтин 80% резервде турган балдардын ошол биздин академиянын бүткөн балдар.
Ошондуктан биз тамашалап кеде айтып калабыз. Эгер мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштөөнү каалагандар, мындан ары ошолго келечекте өзүн жумшай тургандардын келсе, аны академияны обязательно бүтүш керек деген. Эми бизди бүткөн балдардын баары тең, биз эми мындай айтканда максаттуу даярдап атпайбызбы? Кыргыз Республикасында ошол мамлекеттик жана башкаруу академиясын даярдаган, максаттуу даярдаган, адистештирилген бир ошол өзү биз академия управления при президенте. Андан тышкары эми Кыргыз улуттук университетте даярдап жүрүшөт бакалавриатын, Ошто даярдап жүрүшөт. Эми аларды биз жаман даярдап атат деп айтпайбыз. А биздин негизги максатыбыз ошол иштеп жаткан, иштеп аткан кызматкерлерди, жаш кадрларды ошолорду алып келип кайра даярдоо да. Эми мындай айтканда биздин жанары азыр жумушка орношуу деп атпайбызбы? Вузду бүткөндөн кийин бир показатель жумушка орношуу канча деп. Эми биздики 98% 100%ге жакын болуп калышы мүмкүн. Биз ошол иштеп аткан эле кесипкөрлөрдү, кызматкерлерди кайра даярдап атабыз да. Сиз ошол сөзүңүздө жогоруда айтып өттүңүз, өздөр аймактык шартка, талапка жараша биз ошол даярдап беребиз деп атпайбызбы? Демек негизинен өзү негизги бөлүгү окуу стандарты бир кандайдыр стандартка түзүлсө керек. Ооба да. Эми мындай биз окуу жай болгондон кийин мамлекеттик стандарт бар. Жогорку окуу жайларынын мамлекет стандарты. Ошол стандарттагы көрсөтүлгөн сабактардын баары берилет. Себеби биз бүткөндөгү магистр деген академикалык даража берип атпайбызбы? Андан тышкары биздин вуздун өзүнө коюлган сабактар бар да теориялык жактан. Анан кийин дагы бир өзгөчөлүгү, биз ошол сабактарды жанагы жылына мына фонд аркылуу биз жана жумуш берүүчүлөрдү, акимдерди, айыл өкмөттүн башчыларын чакырып алып бир нече эле дай мындай встреча кылып жолугабыз да. Ошол жолукканда алардан сурайбыз, силерге кандай кесипкөй керек, кайсы сабакты биз киргизели, кажери кандай ашык болуп кетип атат. Ошон үчүн анан жана айтып башында айтпадымбы, практика ориентированный деп. Ошол эле именно биз ошол кайсы жерде кандай болуп атса, кайсы керектүү сабактарды мына быйыл былтыркы жылы жаңы сабактарды киргиздик, мына быйыл дагы фонд дагы биз ошол сурам жолунун астында кайсы сабакты киргизсек болот, кандай эмнеден биздин адистер билими жетишсиз болуп атат. Именно ошол жагынан биз ошол сабактарды киргизип даярдадык. Бул жагынан биздики мындай ошол жумуш берүүчүлөрдүн талабын аткаруу да, негизинен ошол эле. Түшүнүктүү. Айтсам, бир активдүү студенттер үчүн да программалар, окуу программалар бар, бирок бүтүрүүчүлөр үчүн дагы ар чумада тренингдер онлайн, офлайн да бар. Мисалы кийинки чумада да Оштоки академиянын фондун бүтүрүүчүлөр үчүн 2 күндүк бир тренинг да бар. Бул project management долбоор кандай жасалат, андан эл аралык донорлордан да фонд кандай алынат, андан 10 күн ичинде да кайрадан бир мурунку чумада Македониядан онлайн бир мугалим, бир адистер конференц берди. Андан бир чумадан кийин Польшкадан да бир адистер да болот. Ошондуктан бул маанилүү активдүү студенттер үчүн бай бир окуу программа да болот. Бирок бүтүрүүчүлөр да үчүн абдан кызыктуу бир программасы да бар. Ошондуктан бүгүндө да Турдубек да айтты, академияда фонд бул 2201 бүтүрүүчүсү жөнүндө ар дайым маалыматтар алат. Кайда иштейт? Мисалы каякта да иштейт. Андан ошондуктан буну да айттам, башта да унуттум, чаңы студенттер да алсак ар дайым коталар бар, ар област үчүн котасы да бар. Ош үчүн да, Баткен үчүн да бар, Талас үчүн да бар. Андан бүгүндө Кыргызстанда бүтүрүүчүлөрүбүз 5 жыл ичинде бир кызмат жеринде профессионалдык карьера көрөт. Бул маанилүү. Бири вице мэр да болот, бириси аким болот, бириси айыл өкмөттүн башчысы да болот. Бирок 5 жыл ичинде 35% карьера
Көрөт. Бул маанилүү. Эми ал адамдын өзүнө, студенттин деңгээлинде, аракетинде дагы жараша да. Анан жогоруда айттыңыз, бул күндүзгү анан кечки болуп бөлүнөт деп айтпайсызбы? Ушул учурда эмгектенип аткандарды бизге жөнөтөт, ошолор даярдайбыз деп айтасыздар. Ал кошо жумуш менен кошо окууну алып кетсе болобу же сөзсүз түрдө окууга атайын бир убакыт бөлүнөт? Ушул аткарып аткан кызматы кандай? Мындай эле биз фонд менен биргелешкен жана программабыз мындай жүрөт да. Мамлекеттик башкаруу деген программабыз бар. Бул программа кечинде, кечки жумуштан кийин 6:20 сабагы башталат да. Мындай Бишкекте, анан Ошто бар. Ошто филиалыбыз бар деп айтпадыкпы? Ошо филиалда 6:30-20. Негизи республика боюнча эки эле аймакта. Эки аймакта бар да. Эми мындан тышкары республика боюнча жана эки мамлекеттик башкаруу жана өзүн өзү башкаруу программасы. Бул программа болсо күндүзгү бөлүм. Мында кесипкөйлөр бизге тапшырган балдар жумушунан бир жылга жумушунан бошоп келишет, бирок иштеген орду кармалып турат. Ошол администрация бизге жиберип атат, алардын орду, иштеген орду кармалып турат. Бишкекке келип окушат, стипендия алышат. Стипендияны фонд төлөп берет. Эми азыр мындай бир жакшы эме болуп атат. Эми андычалыкка биз жете албай атабыз. Мурун канча айлык алып жүрсө, ошону берели деген тилегибиз бар, бирок эми азырынча фонддун мүмкүнчүлүгүнө жараша стипендия 5-6 миңге чейин стипендия алат. Анан жатаканасы менен камсыз болунган. Булар күндүз бир жыл окушат. Мындан тышкары дагы бир программабыз бар, мамлекеттик сектордагы менеджмент деген. Бул сырттан окуу, дистанттык форманы колдонуу менен. Мында болсо срогу эми 3 жыл, 2.5-3 жылда бүтүшөт. Алар жанараки иштеп эле жүрөт, келбейт Бишкекке контрольный точка деп коебуз, ошолорго эле келишет да, жылына 2 жолу, 3 жолу эле келет. Калганын алар онлайн окушат. Анан кийин бүт материалдарды биз жиберебиз, ошолор менен окуп, анан онлайн жана дистанциондук технологияларды колдонуу менен жүргүзүлөт да. Анан ошондой айтканда окуйм деген кишиге баардык шарттар түзүлгөн. Адамдын өзүнөн гана. Өзүнөн гана. Рахмат, биздин убакыт кыска болуп калды. Негизинен өзү 40 мүнөт убакыт бөлүнгөн болчу, бир аз кечигүү менен баштады. Ошондуктан туура түшүнөсүздөр. Биз жумушуңуздарга ийгиликтерди каалайбыз. Алдыдагы 30 жылдык мааракедеги салтанаттуу жакшы белгиленет деген ишенечтебиз. Мамлекетке даярдалган кадрлар мыкты, татыктуу даярдалат деген дагы үмүттөбүз. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн биз негизги маселе көрсөтүүсүндө өзгөчө президент алдында түзүлгөн мамлекеттик башкаруу академиясы боюнча кененирээк маек кылдык. Бир үнү менен Азамат Байетов алып бардым. Оштв каналынан эч кайда алыстабай туруңуздар.